Biz hazır Şeralieva көчөсүнүн башында турабыз. Бул жерде жана курулуш иштери жүрүп атат. Анан негизги жолдун курулушу асфальтталып бүткөрүлдү. Андан сырткары тротуар лотокторду коюу иштеринде бир топ дефектилер менен салынган. Бул жерде биздин көзөмөл органдары дагы туруп, ошолорду аткаруу предписанияларын бергенде дагы ошо курулуш ишканасы баягы түн ичинде дагы шашылыш салган себептеринен көптөгөн дефектилер чыкты. Баарын биз жакшы туура түшүндүрүп кетишибиз керек. Бул дефектилерди биз туура жакшынакай кылып салмай кабыл албайбыз. Азыр кайра ошол жерлерин оңдоп туруп, жакшынакай кылып бүтүрүп туруп, анан каражат төлөнүп, ошондон кийин анан бул компаниядан кабыл алынат. Андан сырткары 3 жылдык дефект период бар. Ошол 3 жылдын ичинде кандайдыр бир кемчиликтер чыкса, бул компаниянын эсебинен оңдолуп түзүлөт. Андан сырткары мына мэрия тарабынан, башка бийлик өкүлдөрү тарабынан да тийиштүү предписаниялар берилип, замечаниялар берилип атат. Ошонун баарын оңдоп турганга мына азыр кайрадан жасап турганга тапшырмаларды бердик.